Саламатсыңарбы, кадырман окуучу досторум. Кайрадан видео сабагыбызды улантабыз. Бүгүнкү турган темабыз Өскөн Даныкееванын Кыздын сыры повести. Өскөн Даныкеев 1934 жылдын 21 декабрында Сокулук районундагы Чоңжар айылында туулган. 12-ге толуп толбой атасы менен апасынан ажырап томолой жетим калат. Ал айтылуу Шаршен Куудулдун Мукаш Абдраев менен жирдеш. Муну эмнеге айтып жатам? Анткени Өскөн Даныкеев Шаршекеден, Мукаш Абдраевтан көп сабак алды. Мына ушулардын артында телчикти, өстү, өнүктү. Ал эми айылдаштарынын эскерүүсүндө Өскөн Даныкеев бала чагынан эле сүрөттү жакшы тартып, мыкты комуз черткен. Ал айылдаштарын аралап, жараланган жүрөк, Күүнүн сыры, Кандуу жылдар, Узак жол, Каныбек 2 жашты куп кырааты менен окуп берчү. Ал эми мектепте отличник болуп, медаль менен бүтөт. 1951 жылы Москвадагы Токен институтуна кирет. Кыргыз СССР эл чарба советинде көмүр энергия боюнча жетекчөөчү инженер-экономист болуп иштейт. Фрунзедеги политехникалык институтка кызматка орношуп, мугалимдикке ишке өтөт. Адегенде катардагы окутуучу, андан кийин 12 жылдан ашуун кафедра доценти болуп эмгектенет. Ал эми ушундай өзгөчө инженерликтен жазуучулукту аркалаган Өскөн Даныкеевдин көзгө басар чыгармалары жөнүндө сөз кылабыз. Анын туңгуч чыгармасы Бакирди. Бакирдини жазып алып, эч кимге бербестен көп убакыт катып жүрдүм. Андан кийин жакын саналаштарыма бердим. Жакын саналаштарымдын баары эле макташат. Ошондо дагы булар менин көңүлүмдү кыя албай эле мактап жатат го деп эч кимге бербей жүрдүм. Акыры алардын сунушу менен Ала Тоо журналына алып бардым. Анан ошону менен унутуп дагы калыпмын. Ала Тоо журналынын редактору аны Узакбай Абдыкайымовго тапшырыптыр. Көркөм чыгарманын сырын аябай жакшы билген арык ыкымчыл ары калыс Узаке ал повестти бат эле окуп чыгып, редакторго телефон чалып, мени жолуксун дептир. Бул жөнүндө редактор мага айткандай эмнегедир ага көпкө барбай жүрдүм. Bir күнү Узаке мага өзү телефон чалып калды. Барууга туура келди. Ал повестти мактабай да, төмөндөтпөй да, жылуу пикирин айтып, ак жолго алады. Мына ошондон кийин Бакирдинин өмүрү, жашоосу уланды, деп эскерет Өскөн Даныкеев. Ал эми Кыздын сыры повести боюнча Кыздын сыры повестин окурмандар өтө жылуу кабыл алышты. Чындыгында чыгарма буга толук татыктуу болчу. Мындан 30 жылдан ашуун убакыт өттү, бирок ал ушул күнгө чейин өзүнүн актуалдуулугун, көркөм эстетикалык наркын жоготпой келет. Мунун негизги себеби чыгарма бүт адамзатты түйшөлткөн түбөлүктүү темалардын бирине арналгандыгында. Дагы бир эске салчу нерсе, бул повестте атайын адабий билими жок, кадиксиз так цифралар, эреже формулалар менен сүйлөгөн, бир караганда сөз өнөрүнөн оолак техникалык инженер жазып отурат. Бирок бөлөк өнөр кесиптеги адам түбөлүктүү темага кайрылуу менен дароо эле ийгиликке жетип, алкоого арзыган адабий коомчулукта карапайым окурмандарды да шектенте албады. Бул кадыр эсе мыйзам ченемдүү иштей көрүндү. Ошентте, Бакир менен Кыздын сыры повесттери келечеги кең, чоң нерседен үмүттөндүргөн, өзүнчө көркөм ойлоого эгедер болгондо да бөлөк кесиптеги жаш адамдын кыргыз адабиятына келгенинен кабар берди. Көкөйкести чыгармасы жөнүндө айта турган болсок, бул романда көп жазылды. Чындыгында ал ага арзыган омуктуу чыгарма. Бул роман үчүн 1986 жылы жазуучуга Токтогул атындагы мамлекеттик
сыйлык ыйгарган. Ал эми көз ирмемдеги өмүр романы дагы өзгөчө мазмуну, өзгөчө анын ичиндеги идеялары башка чыгармадан айырмалангандыгы менен Өскөн Даныкеевди дагы бир жолу кыргыз адабиятына ачыктан ачык таанытып алып чыкты. Мурас, Кызыл Аска деген чыгармалары дагы өз ара башкача манерада жазылган чыгарма. Мына ушундай элге сиңип, элдик болуп, тез эле окурмандарын тапкан чыгарманын авторуна замандаштары кандай баа берер экен? Же болбосо ушундай чыгармаларды жараткан жазуучу кандай сыйлыктарга ээ болду экен? Демек, чогуу күбө болуп турабыз. Ал жогоруда айтып кеткендей Көкөй Кести чыгармасы үчүн Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлык ыйгарылат. Эл ортосундагы ынтымак, бейпилдикти сактоо, бекемдөө жаатындагы ишмердиги үчүн Советтик Тынчтык фондусу менен Эл аралык Тынчтык фондулар ассоциациясынын алтын медалдары ыйгарылган. Эл агартуунун жана СССР куралдуу күчтөрүнүн маданий жактан тейлөө вазифасынын отличниги, Разаков атындагы Кыргыз техникалык университетинин жана Жусуп Аласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин ардак профессору, 3-чү даражадагы Маназ ардак белгиси, ордендери, медалдары, Кыргыз СССРнин жогорку советинин ардак грамоталары менен сыйланган. 1991 жылы Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу, 2003 жылы Бишкек шаарынын ардактуу жараны деген наамдар берилген. Чын эле замандаштарынын эскерүүсүндө жан дүйнөнүн тубаса инженери, өзү унчукпай чыгармалары чыңырган жазуучуну замандаштары төмөнкүдө эскерет. Кыздын сыры повест эмес, бул кара сөз менен жазылган поэма, поэзия. Аалы Токомбаев. Чыңгыз Айтматов зоотехник болчу. Кыздын сыры аттуу Татынакай повесттин автору Өскөн Даныкеев инженер. Ал адабиятка шар кирди. Түгөлбай Сыдыкбеков. Өскөн Даныкеев башкалардай бирин-экин ыр, аңгеме эмес, түз эле повесттен баштабады. Болгондо да кандай, Бакир, Кыздын сыры, Кызыл Аска баары көркөм предметтүү. Ага шайкеш тили, аша чапкандык эмес. Даныкеев ар бир сөздүн табитин тарта билген чоң устат, чоң стилист. Токтоболот Абдымамынов. Өскөн энимдин үйүндө болдук. Жубайы бала бакырасы ырыс кешиктүү бүлө экен. Өзү да топук мүнөз, кең пейил жан турбайбы? Кай жерде кандай маселе болбосун калыс сүйлөйт экен. Элине таанымал, чоң жазуучу. Мындай карасаң жөнөкөй эле бирөө, Жусуп Мамай. Ал эми бүгүнкү биздин өтө турган Кыздын сыры повести үчүн залкар жазуучу Чыңгыз Айтматов кандай ойлорду айтты экен? Келгиле, чогуу күбө бололу. Өскөн Даныкеевдин Кыздын сыры повести чакан болгондугуна карабастан, анда бир адамдын тарыхы берилген. Жетимсиреп, бирөөнүн үйүндө жүргөн кыздын басып өткөн жолу инженер-геолог болуп институтту бүтүрүп чыкканга чейин кызыктуу, мазмундуу турмушка толгон. Кээ бир жолдоштор ушундай эле мезгилди берүү үчүн трилогиялар жазып, ошого да батыра албай эс ооп жүрүшөт. Демек, чеберчилик деген жеңил нерсе эмес экен го. Чыңгыз Айтматов. Баарын айтпайм. Кыздын сыры Кызыл Аска, капырай бирдей жакты кара жашка, багбанмын деп баскандар көп, а бирок Өсөкемдин алмасынын даамы башка деп. Анатай Өмүрканов дагы Кыздын сыры чыгармасына бир караганда суктанып, бир караганда ага өзүнүн жогорку баасын берип жатат. Демек, Кыздын сыры повести боюнча сүйлөшөбүз. Кыздын сыры повести эмне жөнүндө жазылды деп ойлойсуңар? Бир саамга ой жүгүртүп көрөлүчү.
азаматсыңар. Бир саамга ой жүгүртүп, эмнелер тууралуу жазылгандыгын баары бир бизге жакын тема го деп ойлонуп калсаңар керек, айрым окуучуларым. Анда Кыздын сыры повести боюнча сөз кылсак. Бул повест өнөр жай темасына арналып, айрыкча генчилер, анда иштеген жаштар турмушун көркөм чагылдырган лирикалык чыгарма. Повест бир отуруу менен жазылгандай, окуганда да эч кыйналбай бир илеп менен окулат. Тили жатык, баяндалган окуялар да жөнөкөй. Ошол эле учурда адамгерчилик, философиялык идеясы да өтө бийик. Ошондуктан повест жарык көрөр замат адабий коомчулуктун да, карапайым окурмандардын да көңүлүнүн борборунда болду. Повест ата энесинен эрте ажырап, өгөй эненин кордугун көргөн Жамал аттуу жаш кыздын окуусун улантуу үчүн кенде иштеген таекесине келгенден башталат. Ал эми бул сүрөттөгү кызды биз болсо Жамал деп элестетели. Ал эми экинчи сүрөттөгү бул анын таежеси. Ал эми кийинки сүрөттөгү бул анын таекеси. Ал эми бул болсо инженер Азим. Ал эми бул болсо ошол инженер Азимге атаандаш болуп, ар дайым инженер Азимдин жолун бөгөп коюуга аракет жасап жүргөн кыска ойлуу Канай деген бала. Анда эмесе чыгарманы улантабыз. Повестте ата энесинен эрте ажырап, өгөй эненин кордугун көргөн Жамал аттуу жаш кыздын окуусун улантуу үчүн кенде иштеген таекеси келгенден башталат. Бирок кыз орус тилин жакшы билбегендиктен окуусун уланта албады. Жаш Алимет ары орукчан таежесине каралашып отуруп калды. Үйүнө да бара албады. Кыздын жүрөгү ойган толгонусун автор кайтып үйгө барбадым. Бир чети айылдагылардан уялдым. Экинчиден Азыпкан апам курусун, жоругу жомок. Баарын терип тепчип отурганда эмне? Азыпкан менин өгөй энем. Ой, анын кыялы, тили, азыр аны ойлосом азат боюм дүркүрөп, жүрөгүм зырылдайт. Арадан 4 ай өттү. Азыпкан балам эмне экен деп мага бир да келип койгон жок. Ымандай сырын эми гана төштөгө баштаган жаш кыздын өткөн турмушу жөнүндө бар болгону ушул гана сөздөр жазылган чыгармада. Бир ушул сөздөр аркылуу гана кыздын мурунку тагдыры кандай болгондугун дароо сездик, дароо туюп алдык. Жазуучу окуяны жасалма жол менен атайлап солгундатып созуп отурган жок. Тикеле жетилген ток этер жеринен баштады. Жамал кошуна кыз Асыл менен кино көргөнү барып, ошол жерден биринчи жолу өзүнүн наристе таза сүйүүсүнө кездешти. Бул эрксиз жасалды. Эмнегедир бир окуя купуя сезимди туюп, өзүмдөн өзүм уялып кеттим дейт кыз. Балким мен ургаачылык жышанына алгач ошондо сезгендирмин. Айткандай эле тиги жылдыздуу жигит экен. Сурмалуу, кой көздөрү, ойлуу. Деги койчу, баары татынакай, баары жагымдуу. Ал мага мурдатан тааныш, жакын адам сымал көрүндү. Же чын эле бир жерден көргөнбү? Жок. Анда эмне үчүн аны караган сайын мен мурда билбеген кандайдыр бир ойноо, кыялга алдырып, ичим уйгу туйгу болот. Буга жооп таба албайм. Ан сайын жүрөгүм туйлайт. Чачымдын бир өрүмүн колума алып, анын жазылган учун кармалайм. Инженер баланы бир көрүү менен жаш кыз эмне кыларын билбей ушинтип сүйүп калды. Балким бул тек гана алгачкы наристе сезим чыгар. Жок, андай болбоду. Кыздын сүйүүсү улам-ала болуп жана берди. Мына алар биринчи жолу бетме бет жолугушту. Бир гана тиги жигит карындаш, сиз кимге келдиңиз деген болбосо, алар башка ооз ачып сүйлөшкөн да жок.
Күндөр өтө берди. Жаз келип кенчилердин кичине шаарчасы көркүнө чыкты. Көпчүлүк жаштар кечкурун бий аянтчасында. Жамал да ал жерге тымызын барып, алдыртан инженер баланы издейт. Дайыманын кыздар менен бийлеп жатканын көрүп, телмирип тиктеп тура берет. Бирок жолуга албайт. Жашырганда эмне? Мойнуна алат Жамал. Ичим бышып бук болом. Далай жолу үйгө кайра чуркап келип, жаздыкка бетимди ката солуктап жатпадымбы? Көзүмдүн жашын көл кылып, ал эч нерсени сезбей, ал эч нерсени туйбай, бейкапар башка кыздар менен бийлеп жүрөт. Менин арзуу арманымды ал кайдан билсин? Ал экөөбүздүн ортобузда түбү жок терең жарака бар экенин жакшы түшүнөм. Бирок эмнегедир ошол өзүмө айдан ачык чындыкка моюн сунгум келбейт. Ишенгим да келбейт. Үмүткөр болом. Инженер бала мен үчүн көкөлөп учкан көк көгүчкөндөрдүн арасында жалгыз ак кептер сындуу көрүнөт. Башкалар канчалык канат какпасын, канчалык ойкуп кыйкыбасын, баары бир алар көмүскөдө калып, көз алдымда дайыма ошо. Уктасам түшүндө, ойгонсом оюмда. Жигиттин ысык демин искеп, жүрөк кагышын жакындан угуп, колуна кыса электе эле кыз ушинтип санаага батчу болду. Анан алар күтүүсүздөн жолугуп, таанышып баарлашты. Кыз өзүнүн башынан өткөнүн айтып берди. Бирок мындан ары ниеттеш болуп жүрөлү, иштеш керек дегенден башка Азимден эч бир сөз уккан жок. Дал ушул жолугушууда кыз өзүнчө дайыма жардам бере турган адамын тапты. Жамалдын жетимдигин билгенден кийин Азим ага ак тилден жардам бере баштады. Кыз балага ылайыксыз деген жетекчилеринин шылтоосуна карабастан Жамалды коллектордук жумушка орноштурду. Жамал балка менен таш кетип отурат. Буйрук берип коюп тигинде папиростун түтүнүн шимирип жамбаштап канай жатат. Аңгыча алардын үстүнө Азим келди. Саламдашып Жамалга жардамдаша баштады. Муну канай бөлөкчө түшүнүп, жок жерден чатак чыгарып, Азим жака тартып жиберди. Анан экөө былчылдашып мушташа кетишти. Окурман эки жигиттин бул мушташынын себепкери Жамал деп ойлойт. Ушундан кийин Канайдын Азимге болгон каршылыгы тереңдей берди. Бөтөнчө Азимди кызматынан жогорулатканда Канайдын ичи күйүп, күйбөгөн жери күл болуп, ачыктан ачык ага каршы чыкты. Баарынан да Азимдин абийирин төгүп, аброюн түшүрүш үчүн ар кандай ыплас иштерге чейин барды. Кала берсе, жоолук таштамай ойноп жатканда да Азим менен чатакташыш үчүн ар кандай шылтоолор издейт. Мунун эң негизги себеби Жамалды андан кызганганда. Чыгарманын акырында Канай өз сүйүүсүн билдирет. Мен сени мурда, Азимди мурда эле сүйчүмүн. Ооба, Азим мага, менин ишиме, сүйүүмө да бөгөт болгон. Ошон үчүн аны жек көрөм. Акыры көздөгөн мүдөөмө жеттим, деп Жамалга жалдырайт. Бул мезгилде кимдин ким экендигине көзү толук жетип калган кыз, мүдөөмө жеттим, азат боюм дүрүлдөдү. Жок, ал эч качан сүйгөн эмес, сүйүүгө кудурети да жетпейт, деп ойлоду. Бирок азырынча Азим менен Канайдын биринчи жолу мушташканынын себебин, маанисин анча аңдап түшүнбөдү. Азимге болгон кыздын сүйүүсү күн санап арта берди. Жаш жанды махабат алдастатып, жер көркү көлдүн керемет кооздугу, дегеле бүт аалам сулуулугу Азимдин элеси болуп, Жамалдын көзүнө тирүү сүрөттөй тартылып тура алды. Көлдөн нары көбүнесе аппак булут аркылуу асман менен даана керлешкен күнгөйдүн кырка тоосу көгүлтүр тартат. Ушундайда укмуш жер болот экен. Мен тамшана табигаттын муну бу керемет кооздугуна, суусунуна канбай, каныгаткан адамча сугумдартам. Узак секундтар өтөт. Анан көйө көрүштүн алкагынан бир эбегейсиз зор портреттин элеси суурулуп чыгып, улам чоңоюп, улам жакындай берет. Акыры менин так бет маңдайыма келип, сүрөт эмес эле тирүү жан болуп күлмүңдөп күлүп турат. Көптөн бери тааныш
ууртундагы татынакай чуңкуру, жагымдуу көз карашы мени жинди кылып жаздайт. Бир гана жалгыз өзү. Бул учурда мен үчүн баары көйкөлгөн көл, чаңкайган асман, те арырыктагы аркайган ала тоо, заматта закым катары бозомукка төнө өчүп кетет. Азимдеги, сен не деген жан элең? Айтчы, мен үчүн сенин көз карашың табышмак. Сен сырдуусуң, сыйкырдуусуң, сен баарысың. Азим, кереметсиң жаным, деп күндүр-түндүр күбүрөй берчү болдум. Жазуучу Жамал эч кимге айтпаган сүйүү сырын улам тереңдетип жүрүп отуруп, кыздын ички психологиялык абарын, биз көз карашын бир эле жаңдоосун билет. Жаш кыз өз сүйүүсүн тике барып айта албаса, сүйгөн адамыңдын ичи сырты чыкпай табышмак бойдон кала берсе, мындан ашкан азап барбы? Ушундай толгон токой табышмактуу суроолордун жандырмагын чече албай Жамал жинди болуп кетет беле, ким билсин. Эмнеден улам, ал кечкурун бий аянтчасына кайрылды. Бирок бул жолу ал демейдегидей көпчүлүктүн далдааланбастан тике качырып барды. Мурдагыдай көлөкөдө да жашырынып турбады. Аны көрөр замат Азим жанындагыларга таштап Жамалга жетип келип бийге чакырды. Мына ушул экинчи кайталангыс бир гана жолуучу учур жөнүндө биринчи ирет эркектин кучагында болгонмун. Ал эстен кетпес. Мен ал учурду көптөн бери самап келгем. Азим менен кур дегенде бир ирет бийлесем дегем. Мына мен аны мененмин. Денесинин ысыгы денеме өтүп, өмүрүмдө сезип, туюп көрбөгөн өзгөчө жыты урду. Ан сайын жүрөгүм алып учуп, делебем кызыйт, дейт Жамал сыр сандыгын ого бетер ачып. Кыздын сыры бул чоң адамгерчиликтин, адамдыктын сыры. Кыздын сыры бул алгачкы махабатына жетпей, нечен жыл өтсө да аны муңдуу эскергендердин сыры. Кыздын сыры бул нарысте таза сүйүүнү баштан өткөргөндөрүн аткарылбаган арманы. Демек, кадырман окуучуларым, бүгүнкү чыгармабыз эмне жөнүндө болуп жатканын сезип калдыңар болсо керек. Бүгүнкү чыгармабыз сиздерге жактыбы? Жакса, сизди Жамал менен Азим турмуш курабы деген суроолор кызыктырабы? Азим Жамалды сүйчү беле? Же анын кызга болгон жагымдуу мамилеси тек гана аталык камкордукпу? Бул жөнүндө жазуучу менен талашка чыгып айтар пикириңер барбы? Болсо авторго амандык кат жолдогула. Ал эми чыгарманы так ушул жерден токтотуп туралы. А силер чыгармага кызыгып калган болсоңор, толугу менен окуу китебиңерден окуп чыккыла. Ал эми чыгармада руда, штольня, коллектор, блок, расчечка, проба, штректер, карбидка, релетка, перфоратор, маркшейдер жана башка сөздөрдү жолуктурдук. Сөздүктөрдүн, интернет булактарын пайдалануу менен ушул сөздөрдүн маанисин дептериңерге жазып койгула. Ал эми бүгүнкү сабакты мен Нургүл Тайыр кызы алып бардым. YouTube, Facebook тармактарынан Тайыр кызы Нургүл деп издеп, подписация болууну унутпаңыздар. Ал эми Нургүл Тайыр кызы @gmail.com жеке коржонума тема боюнча кызыктуу суроолор, түшүнбөгөн жагдайлар болсо сөзсүз калтыраңыздар. Мен сиздерге сөзсүз жооп кайтарам. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат.